Құрман телекөрікшілер, бұға чейін айтып өткендей, ұшыл өлкөбіздің көркіні көр қошып, ардайым сұлулап, сіз менен біз жалпы шаар тұрғындарын, жол болса, Бішкек шаарының қонақтары келгенде, бір сұқтанарлық таза шаар қылып қармап келген, ар уақытта тазалыққа көңіл бұрып келген, біздің қадырлы қызматкеріміз өлкөбіз көшіл жақында әлі жоғорку сыйлыкка татыган ардактуу эжебиз биздин студияда орун алды. Анда мен сизге тааныштырып өтсөк, тазалык муниципалдык ичканасынын кызматкери Напа Райымжанова эжебиз. Саламатсызбы, кутман таңыз менен дейли. Саламатчылык, кутман таң менен. Биз үчүн таң жаңы атып баштады эже. Бир сааттын ары бериси болду. Ал эми сиздер үчүн баягы таң эрте эле атса керек. Ха, биз үчүн саат 4-тө таң атат. 4-тө ошонун таң атат. Таңгы маанайын жакшы. Шүгүр рахмат болам ушунчалык эмгекти баалап биздин президентибиз Садыр Жапаровдун эмгеги менен ушундай ардактуу наамга ээ болдум. Бул дагы болсо биздин Кыргызстандын жилиши деп ойлойм. Бизге окшогон жөнөкөй адамдарды ошондой кылып улуу жеңиштерге жеткиргенге, ушундай ардактуу наамды бергенге ыраазычылыгымды билгизем. Ошонун катарында эле ушул азыркы телевидениелердин сага окшогон жаш жигиттерине да ыраазычылык айтып кетем. Бардык телеканалдар мени чыгарды. Мен ошого ыраазымын балдарым. Ишиңер ийгилик. Биз бирдей алып кетишибиз керек да. Интеллигенттерди дагы, бизге окшогон жөнөкөй кызматкерлерди дагы. Себеби биздин укугубуз бирдей да. Туура? Бирдей. Бардыгыбыздын мекенибиз Кыргызстан. Ошо силер эмне эмел жактан өстүрсүңөр, биз тазалык жагынан, жөнөкөй жагынан жашылдандыруу кудай иштеген коллегаларым бар. Ушинтип анан кийин мындай биригип туруунан кийин биз Кыргызстанды гүлдөтөбүз деп алам. Эң сонун. Апача, чындыгында ошол сыйлыкка татыктуу адамдар сиздерсиздер. Таң эрте туруп ушул шаарыбыз ушул көрктүү болсо экен, таза болсо экен деп баягы үйдөн таза кармап келе жаткандыгыңыздан улам шаарыбыз өнүгүп өсүп келе жатат. Эми баягы сөз башынан болсун ушул тазалыкка иштеп жаткан маалыңыз канча убакыттан бери иштеп келесиз, ал убакыттан бери өзгөрүүлөр тууралуу сөз кылалы деп жатканбыз. Канча убакыт болуп калды иштеп атканыңызга? Мен тазалыкка 2005 жылдан бери иштеп келем. Биз иштеген маалда коммунальный хозяйство деген бир өзүнчө эмеле, бирикмеле. Эми ал маалдагы мен азыркы менен салыштыра албайм балам. Ал маалда өзүбүз билесиңер эми жаңы жаш мамлекет болуп, ыпыр тыпыр болуп аткандын немеси кесири биздин тазалыкка дагы тийип келген. Шаар канча көңүл бөлүүлөр болгон эмес. Ошо биз ошо мезгилде дагы биз иштеп келдик. Кудайым буйруса жылдан жылга жыл жаңы деп жылдан жылга тазалыктын да көнүгүүсү өнүгүп келатат. Шаарыбыз кандай бийик бийик үйлөргө ошондой чоңой өзгөрүү болсо биздин жерибиз дагы ошондой тазалык жашылдандыруу ошолор өнүгүп келатат. Эң сонун. Анапайым айтсаңыздар ошол жалпы тазалык кызматкерлеринин эмгектери тууралуу сурагым келип жатат да. Акыркы күндөрү баягы жаңы жетекчи келди сиздерге. Илхан мырза эми ал адам ошол тазалыктын баягы өнүгүп өстүрүү, жаңы техникаларды алуу жана ошондой эле айлык акы кыйла жогорулады деп калды. Ушуну 17 жылдан ашуун убакыттан бери ушул тармакта иштеп келе жаткан адам катары айтыңызчы, чындыгында бүгүнкү күндө ушул айлык акыңыздар көтөрүлдүбү, шарттар түзүлүп атабы сиздер үчүн дагы? Ооба, айлык акыбыз көтөрүлдү, шарттар түзүлүп атат. Ар бир жетекчи келген сайын бир кадамдан жылып атат. Эң сонун. Жылуу бар балам, мына азыркы биздин жаш жетекчибиз жакшы ишти алып кетип атат. Бирок өзү негизи бул тажрыйбасы бар бала экен. Бул тармакка эмеси тиешеси жок болсо дагы тырмыштап алы жумушчулардын, алы жетекчилердин, алы кызматкерлери менен мындай тил табышып иштегенге аракет кылып атат. Эми иш болгондо эң ачуу таттуулар болот. Мындай бир туура эмес жетекчилерди кетирип бир туура ишти алдыга алып келе турган жетекчилерди алып келип дегендей ошо плюс минус жактар менен байкуш кыйнаса дагы алып кетип атат. Алып кетип атат. Ушул жигит кандай келди, биздин айлыгыбыз көтөрүлдү. Анан мына жылдан жылга мына биздин ишибиз жеңилдеп атат. Себеби мурунку кездердеги жетекчилер бизди жөнүнө эле тонна тонна кумдарды алып келип туруп эле ал муздун үстүнө чачтырчы, кийин кар кеткенден кийин баягыны бизге шыпыртчы, сата болоюн. Умаалда биз чаң жутуп деле иштедик тырмыштап. Себеби баягы дарак бир жерден көгөрөт дегендей үйрөнүп калган экенбиз, үйрөнгөн ишибиз таштагыбыз келет еще талыкпай эмгектенип келе жатабыз. Эң сонун. Жылыш бар балам, жылдан жылга жылыш бар, өнүгүү бар. Эки минуттан пелигоросо кого кызматкерлерин
туура шаарды тазалап калган адам катары гана көрүп келсек, чындыгында ушундай социалдык түйүндөр менен, телеканалдар менен бирге байланыш болуп турганда жакшы экен да. Мисалы, жетектеңиздер Рамис Алиевтага ар бир таң эрте мына туруп момундай иш кылат, шаарыбызды таза кармайлы деп баягы жалпы элге түшүнүктү да тереңирээк сиңирип жатат окшойт. А жалпы эле баягы шаар тургундарынын жана келген мейман коноктордун маданияты тууралуу сөз кылалчы. Көчөнү таза кармоо же болбосо буга чейин ошол өзгөрүү болду, мекенге болгон сүйүү, борбор калабызга болгон баягы сүйүүлөрдүн өзгөрүшлөр тууралуу сөз кылсак. Өзгөрүшү эми көп десем жаңылышым 40% өзгөрүү бар балам. Эми бул элдин маданияты биздин маданият кандай артка кеткендей тазалык жагы да ошондой артка кеткен. Азыр эми биздин маданиятыбыз өнүгүп келатпайбы? Жылдан жылга президенттерибиз жаңыланып, эл жаңыланып дегендей ошондой өзгөрүү бар. Адамдар 40% мындай таштаганга үйрөнүп калды. Ошол тараптан биз жактан бир аз жеңилдик болуп атат. Балам жылыш бар. Эми ушул 100 десем жаңылышсам 80% тазалыкты сактабасак биздин шаарыбыз таза болмок да. Сонун. Баягы буга чейин биз кичинекей чактарда дейбизби, интернет желелеринде жаңы чыккандай видеолор бар эле да. Государство төлөп берет. Анан кийин бул тазалык кызматкерлери ошон үчүн алар айлык алат, мен булгаганым үчүн деген сөздөр чынан. Ушундай сөздөргө сиз деле кезиктиңизби ушул жай жылдар аралыгында? Кезиктик, биз өтө эле көп кезиктик. Ушундай мен ушул жерди булгабасам, мен ушул семичканы чакпасам, же ушул неменин таштандарын таштабасам, сен кантип эме кылат элең, жумуш таап иштейт элең, мен булгайм, сен тазалайсың, сага өкмөт төлөп берет деген сөздөрдү укканда мен эне катары жүрөгүм оорчу да балам. Эмне ушинтет? Эмне ушинтет? Эмне ушундай ушул балдарды ушу мектептен же детсадтан ушу тарбияны алып кете албайбыз? Бул дагы эле билим берүү немесине тиешеси өтө чоң балам. Ушинтип барса деп себеби мен союз кезинде билим алып калганым үчүн бизди аябай тазалыкка мекенди сүйгөнгө жакшы тарбия алганмын да. Мектептен алганмын ошол тарбияны. Ошол тарбия кийинки кездерде тилекке каршы бизге жолукпай калды да. Мисалы үчүн апа баласын садикке же мектепке алып кетип атат да, колунан кармап алып. Ал дагы колунан тышта. Ал дагы колунан тышта деген адамдарды көрдүм мен шаарыбызда. Балам муну мына таштан таштанга таштайт. Муну апаң тазалап атат го деген сөздөрдү укпадым. Колдан ташта ал кир. Ташта десе бала колундагысын паспортка жерине таштайт. Паспортка жерине таштайт. Ушундай өкүнүчтүү кездер. Анан ал деген бала мен апасына кайрылчу элем. Көбүнчө апаларга, улуу кишилерге кайрылчумун да. Сени көрүп мына бала каякка барат? Сен үйрөттүң, эми жолдо кетип атат, жедирипсиң макул. Мына таштандыга таштап кой, ана апа тазалап атат деген сөздү айтпадың сен. Унутуп коюп кетип калчы. Ушул да биздин маданияттын бир бутагы да балам. Албетте. Маданият бул тазалыктан башталат. Тазалыктан башталат. Биринчи бул тазалыктан маданият башталат. Мына шүгүр шүгүр эми жакшы. Азыр баягы чындыгында баягы элдин, коомдун аң сезими да өзгөрүп келатат десек болот, э? Өзгөрүп келатса болот. Ошо коом өзгөргөн үчүн биздин тазалыкта да өзгөрүү бар да балам. Жакшы. Мен ойлойм да ушул көбүнчө биздин ушу кыргыз элин миграцияга чыгып келгендер тартипте эме кылып келет да. Мекенге болгон сүйүүсү, э? Мекенге болгон сүйүүсү, аяктан мекенди сагынып келип, аяктан бир таза жерлердин же бир башка мамлекеттин тазалыгын үйрөнүп келген жигит кыздарды көп көрдүм. Себеби мен алги Ленинский акмият болгондо аэропорттон келгендердин көбүн La ligera sensación como del cisne de su plumaje. Мен тыштан тыштан жүргөнүм үчүн колумдагысын ошого таштады. Карасам самолеттен бүткөн неме түшкөн белги бар. Мекендин баркын билип келген экен да. Мекендин баркын билгенде биринчи тазалыктан билет экен. Мен ушуну аңдадым балам. Все кутту жерден Манастын таксилери кайтат, маршруткага түшөт да, турубу тияк тияка кеткен жерди тазалайм да мен. Анан ошонон өзүмчө мындай эме алдым да. Сүйүнүп келгенде ушундай бул жерде жүргөндөрүбүз кадырын билбейбизби билбейм да. Ошон үчүн колдо бар алтынын баркы жок да. Колдо бардын балдын бардын акыл. Мен бир адамдан көрбөдүм. Ошону көп балдар, көп кыздардан көрдүм да. Жакшы, жакшы. Жакшы. Мисалы тазалык маданияттын башаты, тазалык үйдөн башталат деп айтылып калат. Ал эми үйдө мисалы өзүңүздөрдүн ушул бала бакыраларыңыздарга да ушундай өлкөндү сүйүүгө, тазалыкты кармоого чакырып келсеңиз керек. Чакырып келем мен. Мен балдарым ушул үйрөттүм, өзү менен кошо иштеп жүрдү. Баркын билдирдиңиз. Баркын билдир. Мен үч балам өзү менен чогуу иштейди да. Билди ошондо тазалык. Мен оозу менен жеткиргенден кийин өзүнүн тажрыйбасынан билди да. Эң сонун. Билди.
Кийин биринчи уй алабыз деп жүрдүм. Анан кыргызча эмне жашырайын? Кийин барып акчасын жеп, эмгегинде эме кылганда эми уже өздөрү сүйүп иштеп калды. Эң таза эмгек да бул. Эмгек да таза. Тазалыкка да чакырып атат. Пешене тер. Оо, пешене тер. Маңдай тер, эрте турат. Бул физиатрка. Ушул балам. Жакшы. Ушул 17 жылдан ашуун убакыты бир нече жолу кайталап айтып атабыз да, 2005'ten бери карап өтсөк 18 жыл болуп калган экен. Анан үйбүдө ушу балдарыңыз тил апа, кыйла жашка келип калдыңыз. Эми баягы өлкөнүн президенти керек болсо сизге көңүл буруп сыйлык наамды тапшырды. Анан иштеп эле койсоңуз деген дагы суроолор болсо керек. Болот, болот. Эми мен мынтип айтам да, болот. Мен мынтип айтам болом. Менин пока ден соолугум бар, кыймылдап турайын. Бир мезгил келип калар. Мен да ден соолуктан кетип сен карай турган мезгил. Эми пока ден соолугум бар, кыймылдай берейин деп аларга да жоопту табам да. Эң сонун. Анткени бизде ушул нерсе калыптанып калган экен да. Баягы ата-эне жашы бир топко чыгып калган соң аны бардык жумуштардан токтотуп баягы үйдө отургузуп коюш керек деп. Ал эми үйдө отургузуп отурган болсо ата-эне өзү эрте картайып калат экен да. Буга чейин кайсыл ишти кылып келе жаткан болсо ошол жактагы баягы орусчалап айтканда нагрузкасын же болбосо эми жумушун башка көйгөйлөрдү азайтып коюшубуз керек экен, бирок физикалык көнүгүү, машыгуу, иш менен алек болуп турган адам картайбайт экен да. Ооба. Мисалы үчүн биз эмне деген жерди басабыз эрте менен туруп алып. Бирок таң эрте аба да таза сонун. Аба да таза. Действительно балам таң эрте аябай аба таза болот да. Аба качан булганат? Ушу 7:30-8 баштап аба булганат да. Ага чейин таптаза болот. Айрыкча мына таңкы маанайда кар жааганда. Ушунчалык аба тазарат. Жамгыр жааганда өзүнчө эле бир рахаттанасың да. 1-2 саат өткөндөн кийин баягы таза абаны жок кыласың да. Түтүндөн. Жакшы. Ар кандай нерседен да. Айылда апалар айтып калчу эле. Мен башка мезгилдерге салыштырмалуу кышты жакшы көрөм депчи. Эмнеге десе, кышында баягы жумуш азыраак болот, көп эсе үйдө болобуз. Жаздан тарта тытынып иштеш керек болот. Эшикке чыксаң чаң, оокат дегендей. А сиздерде да баягы мезгилге өзгөрүү, кайсыл бир мезгил киргенде жумуш азайып, бир аз түйшүк азайгансып калабы? Бизге көбүнчө мына жай мезгилинде түйшүк азаят болот. Жай мезгилинде көчөлөрдү жуат. Анан кийин элдин эмеси ысык мезгилдерде көчөгө көп чыгышпайт да. Демек булганбайт, э? Булганбайт, азыр булганат. Балдар каникулда болот дегендей ошо. Ошо мезгилдер мен үчүн жеңил да, мен жеке оюм үчүн, мен коллегаларым үчүн кайсы мезгил жеңил экенин айта албайм. Ушул болом. Жакшы. Ал эми баягы өнүгүү жаатына да сөз кылып калдык. Баягы кайсыл жетекчи болбосун өнүктүрүүнүн гана жолун көздөп келатат деп калдыңыз. Биздин ошол мамлекет башчысында турган адамдар дагы баягы кайсыл тармак болбосун өнүктүрүп өстүрүп алдыга жылдыруунун аракетин көрүп келе жатпайбы? Ооба. Анан бул шартта баягы Бишкек шаарыбыз 17 жылда кандай өзгөрдү сиздин көз карашыңыз менен? Менин көз карашым менен жакшы эле өзгөрдү. Жакшы өзгөрдү балам. Жолдор, тротуарлар. Жолдор, тротуарлар өзгөрдү. Мындай заманбап техникалар келип атат. Өзгөрүү бар. Эми 100% десек дагы өзгөрүү бар, жылыш бар. Бар эми биз эми мен өзүм кыргыз элими, өзүм мекениме сүйгөн эми мындай патриот катары айтат элем да, ушунчалык кетип атканда ынтымак болсок сада болоюн. Бардык жетишкендиги жетишет элек да. Эң сонун. Айтканыңыз келсин. Ал эми ар бир таңды төрттөн тарта тозобуз деп калдыңыз. Жыл мезгилинин айырмасы жок, кыш, жай бардыгы. Жок. Эми жай мезгилинде төрттөн баштап тособуз, анан эме кылганда кыш мезгилинде бир аз таңга карап алтыларда баштап калабыз. Эми чындыкты сүйлөйлү да, алтыларда баштап калабыз чын. А кар жааганда, кандай кар жааганда ошондой келебиз. Себеби муз болуп катып калбаш үчүн элдер эмеде карда баскандан кыйналбаш үчүн жолдорду ачабыз. Жакшы. Мисалы жумуш тыгын деп айтып калабыз да, бул жерде Бишкекте тыгын болуп көрбөгөндөй өсүп жатат деп. Бая сиздер жумушка жаңы аралашкан убакыттарда машиналар да азыраак болсо керек, тыгын. Ал кезде машина азыраак эле, тыгын да азыраак эле да. Азыр ошол мына чоң жолдор шыпырып тазалагандар эрте келишет байкуштар. Ушулар ушу кышын жайын ушу эрте келишет. Себеби тыгын болсо тазалап алайын деп жанталашат да. Тыгын болсо тазалап алайын деп. Ал эми баягы таң эрте туруп ушул көчөбүздү көрүккө бөлөгөн өзгөчө ушул эмгек кызматкерлеринин баягы мээнети акталып, аларды ушундай мамлекет башчысы тарабынан колдоого алынганы бул жакшы жышан албетте. Анан ошол учурдагы кубанычтар, сүйүнүчтөр тууралуу сөз кылсак эми президенттин өз колунан ардак грамота алдыңыз. Алдым.
Kanday boldu şol sezimdir? Ушул эми эми сунуш берди. Өздөрү мындай бир резюме кагаз берди. Ушунун бардыгын толтуруп келиңиз деп сунуш кылышты. Анан ошол сунушун бардыгын толтуруп апардым. Нотаристтен өткөр деди, нотаристтен өткөрдүм. Ошол жетекчилерим кадатайстоолорду берди. Ошондуп комиссиядан өтүп кеттим. Нөлдөн өтүп кеттим комиссияга. Жакшы, анан баягы өзүңүз айтмакчы, маданияттын ар кыл тармагы өлкө өнүгүшүнө ар тараптан салым кошкон адамдар, биз көбүнесе баягы алыстан көрүп жүргөн адамдардын баардыгы менен бир катарда отурдуңуз да. Тарташ болдуңуз. Ошол эле мамлекет башчысы менен учраштыңыз, ал менен сүрөткө түштүңүз дегенде ошол убакта бир башкача сезим болсо керек. Ай, толкунданбадым, толкунданып ыйлай бербедимби? Сонун. Толкунданып улуу адамдар менен отурдум. Болот шер. Баягы улуу тоону багындырган баатыр жигиттер менен отурдум. Ошондой улуу адамдар, Кыргыздын башы көрүнгөн, төсүн көрүнгөн улуу адамдар менен отурдум. Болот Шер кайра-кайра мени менен сүрөткө түштү. Апа, ушу мен ушуну мен өзүм посол болгон мамлекетиме барып неме кылам? Мына биздин Кыргызстандын өнүккөнү, мына көчө шыпыргандар мындай атактуу сыйлыктарга эме болуп атат деп мен сизди апарып көргөзөм деп мени менен сүрөткө түштү. Улуу-улуу кишилер сүрөткө түштү. Бардыгы рахматын айтты. Эң сонун. Демек, баягы Кыргызстандын Франциядагы атайы жана ыйгарым укуктуу элчиси Садык Шернияз менен ошону бирге алып, бирге алдым. Ошол киши аябай мага дух берди. Элдер эме алып атканда жөнөлөп турду го. Эме алып аттык, баардыгыбызга салтанат көргөзүп аттык. Мага келгенде эле неме болот жүрүп калып туруп эле. Ушул апага ушундай намыга жеткенде ошо шаарыбыз эми мен чет мамлекеттен келип түшкөндө өзгөрүү бар десем ушундай ак пейил апалар иштейт экен. Чапкыла колуңарды апаны аябай эме кылайлы деп аябай чапканда эле менде толкундан пайда болуп кетти да. Толкундан пайда болуп көзүмөн жаш алып өкмөт баш неме жетекчибиз президентибизге жетпей эле мурунда колду берип алыптым да. Баягы сүйүнүч аябай жоон болот экен улум. Ошондон аябай сүйүндүм. Эми жумшак бала экен президентибиз. Ал дагы көзүнө жаш алып апа бул эмгегиңиздин ийгилиги, толкундандын ийгилиги бар болуңуз деп койдум. Эмне деп сүйлөдүм? Экөөсү сөз сүйлөдүм, кайттым балам. Аябай толкундандым. Эң сонун. А бул жалпы ошол кызматкерлерге, сиздердин баягы коллегаларга дагы чоң стимул берсе керек. Ооба да. Эмгек баланат экен деген түшүнүк. Эмгек баланат деген түшүнүк бар да. Мен баарын айтчумун да, иштей бергиле. Мен иштеген көп жок. Келин кыздар Россияга кетип калды да. Эй, дарак биз жерден көгөрөт, биздин Кыргызстан эми өнүгөт. Ушул жерде иштегилечи кыздар дедим. Анан кийин кеткен кыздарга дагы баягы эмелерден кеткенчи мени Москвадан туруп куттукташты. Эже дагы эле иштейсизби? Сизди биз Дама ДВ-де ошондой бир каналдардан көрдүк деп. Ушу эң сонун эле. Толкундануулар болду балам. Бул дагы бир жетишкендик деби? Неме кылам эми? Эсин атаса куту сүйүнөт. Ушул балам эмгектен тапкан баарын дейин. Туура айтасыз. Ыраазычылык билдиребиз. Кадырман телекөрүүчүлөр, биздин таңкы мейманыбыз, коногубуз баягы Тазалык муниципалдык ишканасынын кызматкери, өлкөбүздө ошол жылдыз болуп калды десек болот. Тазалыктын жылдыз кызматкери деп айтсак болот. Апай экөөбүз бизде таң эрте келип, жалпы маанай баарыбыздын көңүлүбүздү көтөрүүгө жана ошол эле учурда өзүнүн түйшүктүү жумушу, анын ырахаты, жалпы эле эмгеги тууралуу сөз кылып берди. Демек баягы алдан күчтөн тайгыча дагы да болсо өлкөмдүн тазалыгы үчүн эмгектенерим деп коюңуз. Эмгектенем. Бир мезгил келет. Уну Чубак ажы дагы айтып кеткен. Билесиңби бул уст немебиз? Кыймылдагыла. Бир мезгил келет. Эч нерсе алың жетпей жатат. Ошондо балдардын көзүн карайсың. Эки путуң кыймылдап атат, эки колуң тилиң жакшына көрсө иште деп айтып кеткен ошо неме улуу устазыбыз дагы. Ошо иштеп атам эми ден соолугум бар балам. Айтканыңыз келсин. Анда эмесе таң эрте жалпы биздин көрүүчүлөргө кайрылуу дейбизби же ак тилегиңиз болобу, батаңыз болобу, келиңиз эми эркин микрофон сунат өтөрүңүзгө. Рахмат улум, ушинтип чакырып мен таңкы конок кылганыңарга миңден бир ыраазымын. Ушул менин кыргыз элиме кааларым, ырыс ынтымакты каалайм биринчи, экинчиден ийгилик каалайм, баардыгы кыргыз элиме тынчылык каалайм, өнүгүүнү каалайм, өсүүнү каалайм. Мамлекетибиз өнүксө, биздинден калган муундар жакшы жашаса, мамлекетибиз өнүксө, биздин муундар дагы балдарыбыз, неберелерибиз да жакшы жакшы замандарда жашаса деп тилейм мен.
ошол балам ушунчалык чакырып, мен таңкы маанайга, таңкы конокко чакырган силердин дай ишиңерге ийлик каалайм балам. Өлкөнүң өрөсүн, ушундай жөнөкөй адамдар менен иштешкиле. Ошол башанын кыргыз элиме тынчылык каалайм. Бардыгына чын денсаулык, узун өмүр, эки дүйнө бактылуулук каалайм. Чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Сага дагы улум. Бардык тарапта тазалык болсун. Өлкөбүз таза болсун, жан дүйнөбүз таза болсун. Бул сага табыздын сөз эми келет да. Сен таза болсуң, мен таза болсом, коом таза болот деген мына мындай тажрыйбадан билдим мен ошону. Бардыгы ошо коомго байланыштуу тазалыктан. Коомчулуктун ошол ар тарабы тазалануу болсун, тазалануу болсо өнүгүп өсүп болот, ынтымак болот, биримдик болот дейли. Кадырман телекөрүүчүлөр, бизге келген таңкы мейманыбыз, коногубуз тазалык муниципалдык мекемесинин кызматкери Напа эжебиз болду. Ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Ар дайым өлкөнүн өнүгүшүнө салым кошуп, өлкөбүздү таза кармап жүрөбүз дейли. Ал эми биз көрсөтүүбүздүн жүрүшүн алдыңыздай улантмакчыбыз.